Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Дүйшөмбү 25 май, Оройсалык басма сөз булактары белгилүү саясатчы Владимир Жириновскийдин сунушун жазып чыгышты. Ал коронавирус пандемиясынан улам мекенине кеткен Орто Азиялык мигранттардын кайра Оройсага кайтып келүүсүнө чектөө киргизүүнү сунуш кылган. Жогорку кеңештин спикери Дастан Жумабеков премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевке коронавирус инфекциясынын экинчи толкунуна даярдануу керек экенин айтты. Бул тууралуу жогорку кеңештин маалымат кызматы кабарлады. Шейшембе 26 май, Кыргызстанда өзгөчө авал режим учурунда жумушсуз калгандардын саны 709 000 деп айтылды. Экономика министринин орун басары Автандил Алыбаев 800 000 чейин жетиши мүмкүн экенин BBC'ге билдирди. Коронавирус илдети боюнча авал турукташ майынча кыргызстандыктарга Япония өлкөсүнө кирүүгө тыюу салынды. Мындай чечимди күн чыгыш өлкөсү 11 мамлекетке карата кабыл алды. Бул тууралуу маалыматты өлкөнүн премьер-министри Синдзо Абе кабарлады. Шаршембе 27 май, коронавирус менен ооруп каза болгондордун жана оор абалда жаткандардын көпчүлүгү учурунда ооруканага барбай үйдө өз алдынча дарылангандар экенин 27 майда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Россия Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара маселесин жөнгө салууда ортомчулук кызмат көрсөтүүгө даяр. Бул тууралуу аталган мамлекеттин тышкы иштер министринин башчысы Сергей Лавров билдирген. Бейшембе 28 май, Алмаз Сейидов аттуу түркмөнстандык студент iPhone'дон системдик ката таап алганы үчүн Apple компаниясы ага 3,500 доллар сыякы төлөп берген. Бул тууралуу түркмөн басылмалары жазышат. Ош шаарында карантин учурунда чет өлкөлүк студенттерге дискотека уюштурган кафеге айыппул салынып, иши токтотулду. Жума 29 май, кыргыз эл баатыры медицина илимдеринин доктору Мамбет Мамакеев узакка созулган карьерасынан улам Гиннестин рекордтор китебине кирди. Бул тууралуу китептин расмий сайтында айтылат. Айдаровтын чукуламайы же Масалиевтин мандат тапшыруу сыры. Мал болбой калды деген кеп бар. Анын сыңарында Искак Масалиев да жогорку кеңештен түңүлүп 5 ай калганда мандатын таштап кеткени ар кандай талкууга жем таштаган. Көпчүлүгү маселени тереңинен билген жок. Ооба, Искак мырза өзүнө упай алып, чимкириктердин арасында олтурууга моралдык жоопкерчилиги жол бербегендей өңүттө кол силтеп баса берди. Медалдын экинчи бети бар демекчи, анын ордуна депутат болуп Нургазы Айдаров келди. 2015 жылы шайлоодо экөө кадам жайдан өнөктөш катары чыгышып, өнүгү прогресске жаратылуу добуш ала албай калышкан. Убагында бул боюнча чырда чыккан эле. Акчасын чачкан Айдаров тизме алдындагы Масалиевтен мандатын ала албай, ушул күнгө чейин доолашып келатышканы тар чөйрөдө белгилүү болду. Анан саясаттын ыңгайына жараша Масалиев акыйкатты көздөгөн адам көрүнүп, чимкириктерден өйдө болгондой упай алып, мандатын тапшырып кетти. Карандай популизм, Айдаров артынан чукула баса кайда кетмегеле деп жазат багыт чекит кейжи сайты. Бир адам 24 кесиптешине коронавирус жуктурган. Бүгүн жаңы катталган 60 учурдун ичинен 52 байланышта болгондордун арасынан табылган. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымына караганда, коронавируска ишенбеген да жарандар бар, бирок бул инфекция тез убакытта жугуп тарап кетет. Мисал келтирсек, Борбордогу объекттердин биринде коронавирус жугузуп алган бир кызматкерде илдеттин симптомдору билинген эмес. Ал жумушка келип иштей берген. Тилекке каршы кыска убакыттын ичинде аны менен байланышта болгон 60 кызматкердин 24-үндө вирус тастыкталган.
Андан сырткары үй-бүлө мүчөлөрүнө дагы жугузган учурлар кездешүүдө. Андыктан ар бир адамдан санитардык талаптарды так сактоого жана жоопкерчилик менен мамиле кылууга чакырабыз дейт ал деп жазат Барс медиа порталы. Стамбулда жума намазга эл чогула баштады. Түркияда мурдагы жашоо кайрадан калыбына келе баштады. 29 майда Стамбулда жума намаз жамаат менен окулуп, эл мечитке чогулганын Комсомольская правда түз эфирде көрсөттү. Видеодо көрүнүп тургандай бардыгы беткап кийип аралыкты тыкыр сактоодо, ошондой эле укук коргоо органдарынын кызматкерлери көзөмөл жүргүзүп жатат. Белгилей кетсек, Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган 1 июндан тарта карантиндик чектөөлөр жумшартыларын билдирген. Шаарлар аралык каттамдар ачылып, пляж жана улуттук парктар иштей баштайт. Мындан тышкары ресторан, кафе, бассейн жана салондор ишмердүүлүгүн улантат. 16 марттан бери өлкөдө мечитте чогулуп намаз окууга тыюу салынган эле деп жазат элдик медиа порталы. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Тажикстан Кыргызстанга байланыштуу Россияга нота жиберди. Тажикстандын тышкы иштер министрлиги Россиянын киригишпөөгө чакырып каршылык нотасын жиберди. Бул тууралуу тажик маалымат булактары жазып чыкты. Маалыматка ылайык, Тажикстан Россиянын тышкы иштер министрлигинин башчысы Сергей Лавровтун кыргыз-тажик чек арасына байланыштуу айткандары үчүн нота жиберген. Тажик тарап Лавровтун айткандарын туура эмес деп эсептеп, эки тарап өзү чечерин белгилеген. Эскерте кетсек, Россия Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара маселесин жөнгө салууда ортомчулук кызмат көрсөтүүгө даяр экендигин Сергей Лавров шейшемби күнү Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун тышкы иштер министрлер кеңешинин жыйынында билдирген. Тажикстан менен Кыргызстандын чек арасындагы дайыма түшүнбөстүк болуп келет. Тилекке каршы абал курчу баратат. Биз союздаштарды күч колдонуудан мүмкүн болушунда баш тартып, сүйлөшүүгө чакырабыз. Ортомчулук кызматыбызды көрсөтүүгө даярбыз. Кырдаал канчалык тез жөнгө салынса, ошончолук жакшы деген министр деп жазат факт-чекит кейджи сайты. Абылгазиев Сариевтин жолун жолдойбу. Өкмөт башчы Мухаммедкалы Абылгазиевтин өлкөдө коронавирус илдетинин айынан кыйынчылыктар болуп жатканына карабай, эмгек өргүүсүнө чыгышы коомчулукта ар кандай пикирлерди жаратып жатат. Ал эми өкмөт башчы чарчагандан эс алууга чыкпай, жогорку кеңеште радио жыштык маселеси боюнча маселе көтөрүлгөндөн кийин тергөөнүн калыс өтүшүнө өбөлгө түзүү аракети менен түшүндүрдү. Эгер тергөө бир канча айга же жылга созулса, эс алып жата береби? Канча күнгө эмгек өргүүсүнө чыкканы боюнча так айтылбаганынын артында өзүнчө бир саясат жаткандай. Мурдагы өкмөт башчы Темир Сариев жол чырынын айынан эс алууга чыгып, ушул убакка чейин эс алып жүрөт. Абылгазиев Сариевтин жолун жолдогону калды окшойт. Жогорку кеңештин депутаты Акылбек Жапаров: «Мен көптөн бери премьер-министр болгонго даярданып жүрөм. Эгер болуп калсам 7 айда жыргатам» дегенин эске алсак, анда өкмөт башчы Мухаммедкалы Абылгазиевтин эс алуусу көпкө чейин узарышы мүмкүн. Депутат Акылбек Жапаровтун бул сөзүнөн кийин Мухаммедкалы Абылгазиев боюнча ар кандай компроматтар соц тармактарда таратылганына караганда абалы оор окшоп калды. Силер мага тийбегиле, мен акырын эс алууга кетейин дегенге аргасыз болдуго. Болбосо ушундай кыйынчылык убакта өкмөт башчы эмес, кароолчу дагы эс алууга чыкпаш керек эле деп жазат факт-чекит кейджи сайты. Афроамерикалык Флойдтун өлүмү полицияга карата кыжырданууну жаратты. Миннеаполисте 46 жаштагы афроамерикалык Джордж Флойдтун өлүмүнөн кийин миңдеген кишилер нааразычылык билдирип чыкты. Полиция Флойдту кармаган учурда аны муунтуп, ошондон деми кыстыгы бөлгөнү айтылууда. Нааразычылык билдиргендер полиция бөлүмүн курчоо алышкан. Ал жердеги полиция кызматкерлери үйдүн чатырына чыгып, көздөн жаш агызуучу газ колдонду. Полиция кызматкерлерин тиги учактын жардамы менен коопсуз жайга чыгарып кетишкен. Нааразычылык билдирип жаткандар имаратка кирип келип өрттөп салышты деп кабарлады Fox News. Бир күн мурундагы полиция бөлүмүнүн алдында кагылышуулар болгон. Миннеаполистеги кагылышуулар шейшемби күнү башталган эле. Жүздөгөн кишилер Флойд каза тапкан кесилишке чогулушкан. Миннеаполистин мэри Джейкоб Фрей шаарга өзгөчө кырдаал абалын киргизди. Миннесотанын губернатору Тим Уолтс коомдук тартипти камсыздоого улуттук гвардияны тартуу боюнча буйрук чыгарды. Америка Кошмо Штаттарынын президенти Дональд Трамп Твиттер баракчасына Миннеаполиске улуттук гвардияны жөнөтө турганын жазды.
коронавирустан каза тапкан ээсин ити 2 ай оорукананын алдында күткөн. Быйыл кышында эле Кытайдын Ухань шаарындагы ооруканага коронавирус оорусу жуккандан кийин жеткирилген бейтапты ити февралдан апрелге чейин күткөн. Ит оорукананын кире беришине жатып алып, ары бери өткөн адамдарды карап ээсин күтүп жаткан. Бул тууралуу жергиликтүү массалык маалымат булактары жазып чыккан. Массалык маалымат булактарындагы маалыматтар боюнча иттин ээси ооруканага февраль айында жеткирилген. Ал 5 күндөн кийин эле көз жумган. Адегенде кожоюнун күткөн ит оорукананын кызматкерлери менен ошол жактагы жашоочулар тамактандырып жүргөн. Кийинчерээк ошол тараптагы дүкөндө эмгектенген аял жаныбарларды коргоо кызматына билдирип, алар итти алып кетишкен. Көз жумган кожоюнун күткөн адамга өтө берилген бул итти тээ илгери Японияда ээсин күткөн Хатикодой кабыл алышты. Ал эми 7-каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Оштогу түнкү клубтарга рейд аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Ош шаарындагы түнкү клубтарга рейд алгач коомдук тамактануучу жайдан башталды. Лаваш центр аталышындагы бул жайга мурда 3 жолу эскертүү берилген. Ага карабай кире бериште антисептик, тамактануучу столдордо 1,5 метр аралык сакталбагандыгы жана тейлөөчү кызматкерлердин медициналык санитардык китепчеси жоктугу аныкталды. Антисептикке же сыртта туруш керек, адам кирип келатканда колуна себеп бул жага кириш керек. Карантинден кийинки жумушун жаңы эле баштаганын эске алуу менен 3000 сом өлчөмүндө айыппул салынды. Администрациясына түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, кемчиликтер жоюлганча ишин токтото турууга макулдашылды. Айрым түнкү клубтар текшерүүнү сезип, жарыгын өчүрүп, эшигин кулпулап алууга да жетишти. Рейдден качканы менен алардын иши аймактык милициянын көзөмөлүндө болот. Текшерүүнүн жүрүшүндө мыйзамсыз иштеп жаткан түнкү клубтагы ачыкталды. Чет өлкөлүк студенттерге толгон бул клубта карантиндик эле эмес, башка дагы санитардык талаптар аткарылган эмес. Ош шаарындагы Завянская аталышындагы бул клубта санитардык эрежелер такыр эле сакталган эмес. Мындан улам буга чейинки берилген эскертүүлөрдү эске алуу менен 3000 сомго чейинки айыппул салынды. Эң эле биринчи кезекте бул жерде башкаруучу болгон администратордун дагы санитардык китепчеси жок экени анык болду. Рейдтин багытына карай протокол түзүлүп, иш аткаруучуга 3000 сом айып салынды. Ал эми көңүл ачуучу жайдын иши токтотулуп, толугу менен жабылды. Эч ким берген жок ал эскертүүнү. Нам никто ничего не говорил, поэтому мы не знали, вот только антисептиком и в масках. И всё. Эске сала кетсек, жаштардын массалык чогулткан дискотекалык түнкү клубтардын ишмердүүлүгүнө уруксат берилген эмес. Калган лаунч-барлар бир катар шарттар менен иштей баштаган. Коюлган талаптардын баарын кынтыксыз аткарган эс алуучу жай да кездешти. Мында ар бир кирген адамдын температурасы текшерилгендиктен кошумча түшүндүрмөлөр берилди. Бизге маалымат берип кетишти, температурасы бийик, персоналдан адам болуп калабы же биздин коногубуз болуп калабы, скорая помощка чалып билдирип маалымат берет экенбиз, уже скорый помощ кызматкерлери өзү чара көрүшөт. Буга дейли Ош шаардык милициясы тарабынан 2 түнкү клубтун ишмердүүлүгү токтотулган болчу. Ал эми иштөөгө уруксат берилген мекемелерге санитардык талаптар боюнча маалымат берилип, баарын сактайбыз деген түшүнүк кат алынган. Бириш менен орган болсо, жумуш канча адамга жумуш бул иштөөгө уруксат берилгенден бери биринчи жолку рейд болгондуктан 3000 сомдук айыппул менен чектелди. Кийинки ирет айыппул 23000 сомго жогорулайт. Анда да талаптар сактала бербесе, мыйзамга баш ийбеген эс алуучу, коомдук тамактануучу жайлардын ишмердүүлүгү токтотулуп, биротоло жабыларын эскертишти. Эскертүү берилген, буга чейин кол койдуруп да кеткен бардыгына соц барактардан да айтып атабыз. Жетишерлүү түрдө эскертүү берилди. Эскертүү барды билишет, барчы. Азыр булар бардыгы билишет, бардыгы мойнуна алып атышат. Барчы. Өздөрү түшүнүп катта жазып берип атышат. Экинчи, биз эрежени бузбайбыз, сактайбыз деген мындай бир каршы чыккан ишкер жок. Кылган нарушениялардын баардыгы мойнолот. Айрым жеке ишкерлер 2 айлык карантинден кийин эми гана иш баштагандарга текшерүүлөр талаптар күч болуп жатканына нааразы. Андан көрө ишти кайра калыбына келтирүүгө жардам берилсе дешет. Кредиттер, например, 3 айга токтотулган, 3 ай уже өтүп кетти. Амнантип ачылгандан кийин үстүп жабып атат да. Кредитти ким төлөп берет? Кайсы депутат келип, кайсы чиновник келип төлөп берет кредиттерди?
ошондой адам жок. Бизге банктар уже чалды, да? Чалды да. Уже төлөп баштагыла. Потому что уже сняли карантин почти, да? ЧСТ сняли, начали работать, значит, давайте уже выплачивайте доты. Эскерте кетсек, ошто фитнес жана спорт клубтардын бассейндердин иштөөсүнө уруксат бериле элек. Футбол аянттары да жабык турат. Эпидемиялык абал курчуп кетсе, чектөөлөр дагы күчөтүлөрү айтылган. Роза Акматжан кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Карантин башталгандан баштап эле арак заводтор иштеп аткан. Менин тааныш инилерим карантин маалда арак заводтун арактарын магазиндерге таркатып иштеп жүрүштү. Бардык жерде коррупция. Клубтардан жакшы адам чыкмак беле, жаап салса гана. Жаап салышса жакшы болмок, түнкү клубтун эмне кереги бар? Жаап ташташ керек, ошол чоңдордун клубтары да менимче. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.